Миллион сом бу же миллион доллар бу топ. Эгер туура эмес болуп калса кечирим сурайм. Караңгыдан корком го деп. Суроо программасынын бүгүнкү коногу өлкөбүздөгү белгилүү спортчулардын бири, балбан жоон белек жигит Атабек Азизбеков. Атабек жаш курагына карабастан өлкө желегин чет жерде бийик көтөрүүгө жетише алды. Алдыда грек-рим күрөшү боюнча Азиянын жана Кыргызстандын чемпиону менен кененирээк тааныша аласыздар. Сүй мен үчүн бул сүй деген сөз бул көп нерсени айтса болот. Апага болгон сүй, мекенге болгон сүй, досторуңа болгон сүй, өзүң кылган ишиңе болгон сүй жана ошондой эле бул жашоодо өмүр сүрө турган адам үчүн сүй. Мен бул сүй деген сөздү ушундай түшүнөм. Мен биринчи класстан ошо айыл жергесинен өскөндүктөн Талас областынын Арал айылында Нанаев атында мектепте окудум 7-нчи класска чейин. Андан кийин ошо Кудай буйруп Шералы Сыдыков атындагы Кыргызстандын бир жалгыз спорт школосу бар. Ушул жерге келип окуп калдык. Бул жерди бүткөндөн кийин ошол жерде жакшы күрөшкөн, жакшы мындай результаты бар адамдар үчүн дагы условия коюлат 3 жыл. Курс деп коет, ал ошо курста окудум, андайын ошо политех университетин Кудай буйруса быйыл бүтөм. По-моему, 2-нчи классында ошо өзүнүн эле тууган байкелерибиз менен жайлоого чыккан, аларга жардам берип Кыргыздын баласы болгондон кийин жайлоо деген нерсе ар бир кыргыз баласын билиш керек. Ат эмип, кой кайтарып, жылкы айдап, ошентип бир 2 жума жүрүп жардам берген. По-моему, ошондо ошол тай жебиз ушу мектепке бара турган бир кашмышым алып берген башка. Ошол эсимде. Мотивация бул мен ойлойм алдыга жылуу деген нерсе. Ал мен алдыга жылуучу жылуума мындай жакындарым аябай көп эмесин таасирин тийгизет. Эң биринчиден бул менин ата энем жана ошондой эле байкем бар. Кичине кезимден баштап ушул шаарга алып келип ушул спортко алып келген деп айтсам да болот. Ошол байкем мен үчүн көп мотивация деп ойлойм. Үй бүлөдө 4 бүркүганмын, эң улуусу болуп саналам. Ата энем Таласта турушат, айылда. Бул жакта мен кичинекей кезимден баштап апамдын эжесинин баласы окшондо бөлө болуп калат. Бөлөнүн колунда кичинекей кезимден баштап чоңоюп калгам. Ошондо үйдүн эң улуусу биякта эң кичүүсү болуп эркей бала болуп калды. Өзүм эми спортсмен болгондуктан мен өзүм мындай классикага жакынмын. Кичинекей кезимден баштап көбүнчө аракет кылам. Ошо чүпүрөк адамдын көркү деп кыргызда сөз бар го, мен да аракет кылам. Жакшы жерден кийинип жакшы кийинген таза жүргөндө анткени мен ойлойм бизден кийинки өсүп келаткан бизди көрүп жүргөн адамдар биз үчүн спортсмендер үчүн болгон ойлору түз болушу үчүн. Аял заты бул мен үчүн апа,
Мен үчүн чоң апа, мен үчүн эже, мен үчүн карындаш. Жана мен үчүн Кудай буйруса болочокто жубай. Эми бул аябай татаал суроо, анткени ар бир айым өзүнүн Кудайдын берген суулуу болот. Бирок о вкусах, орусча айтканда о вкусах не спорят дейт. Менин оюмча Мария Шарапованы элестетем дүйнө жүзүнүн эң суулуу айым. Суроо аябай жакшы суроо болду. Ар бир спортсмен эң биринчи жеңишин мен оюмча эч качан унутпайт го деп ойлойм. Эң биринчи жеңим бул 9-класста Талас областында бир эме Нуркул Асылбеков деген турнир болчу. Ошол турнирден мен 3-чү местан алам. Ошол жеңиш мен үчүн эң биринчи жеңиш деп. Кудашада көп нерсеси эле жүрө албайбыз. Биринчи айтканда жаныңда болгон ата энесиз, бир туугандар, достор аркылуу жана ошондой эле тренировкага болгон сүйүүсүз жүрө албайт окшойт. Кыялымда Кудай буйруса кыргыз республикасы эгемендүү болгондон бери ушу именно грек-рим күрөшү боюнча чоңдор арасында чемпион мира жок жана олимпийский чемпион жок. Кудай буйруса кыялымда ошо Кыргызстандын тарыхында биринчи чемпион мира жана биринчи олимпийский чемпион болсом деген кыялым бар. Эми бул өзүбүздүн жаратылыштан алынганда ар бир эркек ойлойм ушу биринчи айымдын келбетине карап эметип келбетине карап кызыгат го деп ойлойм. Жана ошондой эле айымдар үчүн эми каблук кийген мен үчүн мындай жакшы көрүнөт да. Аябай оор суроо. Эми ар бир адамдын характерин, башка адамдын характерин жакшы айта алам, бирок өзүмдүкүн мындай жакшы деп жакшы билем деп айта албайм. Досторума жанагы досторумдун айтышы боюнча жана үйдөгүлөрдүн айтышы боюнча спокойнураак болом, кичине оор басырыктуу жана ар бир нерсеге мындай ойлонуп анан иш кылам. Менин характерим ушундай деп ойлойм. Эгер туура эмес болуп калса кечирим сурайм. Тамактын көп түрүнүн эле эми көп түрүн дегенде кандай үйдөн картошка арчык кууруп коймой экинчи тамакка көп жасаганды жакшы билем деп ойлойм. Анткени кичинекей кезимде биз үйдө кыз жок болгондуктан мамама ошо мындай жардам берип анча мынча үйрөнүп калган учурлар да болгон. Эсимде калган бала чагымдан биз кичинекей кезде ошол эле Джеки Чан, Ван Дамдын кинолору кичинекей кезимден баштап эле ошо спортчу болом деп кыялданчым. Ошо Жан Клод Ван Дамдын Кикбоксер деген киносу эсимде калган. Социалдык тармактарда эми азыркы жашообуздун бул эң популярдуу болуп эсептелет. Көбүнчө Инстаграмда отурам, анан WhatsAppта отурам. Менин кыжырымды келтире турган нерсе бул адам калп айтканда кыжырым аябай бат келет. Албетте эң биринчиден ата энеме коротом го деп ойлойм жана ушу жакындарыма коротом. Адамдардан эң биринчиден айтканда жөнөкөйлүк, уверенность ошол эки сапатты баалайт. Мен оюмча спортсмен деген адам бул өзүнүн спорттук чеберин бул көчөдө көрсөтпөө керек.
Анткени ар бир спортсмен өзү үчүн спортсмен. Мен бул жеке оюм. Анча-мынча спортсмендерге катуу тийип калса кечирим сурайм. Мен өзүм ошондой жүргөнгө аракет кылам. Анда мында может колуман келбейт чыгар, келет чыгар, бирок басымды ушуга көп чесем. Ар дайым бул биринчиден сотка, экинчиден кошелек, үчүнчүдөн машинаны алыпчы. Плейлист көбүнчө хип-хопту көп угам жана ошондой эле эми чынын айтканда мындай кулакка жагымдуу болсо орусча, кыргызча, англисче бөлбөй угуу керек. Күнүнө 3 маал тамактанабыз. Көбүнчө уйгур кухнясы жагат. Биздин Бишкекте ар бир эле жерде уйгур кухнясы көп. Мен үчүн даамдуу көбүнчө ошо уйгур кухняларынан тамактанам. Машыктыруучу мен үчүн бул экинчи ата. Анткени кээ бир биздин машыктыруучулар өзүнүн балдары менен өзүнүн балдарына коротпогон убактысын бизге коротот. Машыктыруучунун айтканын эки кылбай, назарына калбай аракеттенсең, кудай берсең ушул жашооңдо бул мен үчүн экинчи ата катары эсептелет. Өз колу менен жасай ала турган көбүнчө башкалардан кандай айырмаланчусун? Сүрөт тартам го деп өз колу менен жасаган ушул эле жөндөмдүүлүгүм бар экен. Эң жакшы эч качан унута албаган күндөрдүн бири деп бул биринчи классында тентектик кылып апама таяк жегем. Апам мени уруп кайра өзү ыйлап переживать эткен күн ошол күндү унута албайм деген. Кичекей кезимде. Караңгыдан корком го деп. Акыркы жолу чынын айтсам ошо кыргыз адабиятында кыргыз адабиятын ошол университет 3-чү курсунда окудум го деп чынын айтсам. Кызыгышы үчүн мен оюмча эң таттыктуу белек деп бул өзүнүн болгон түгөйү. Бул жашоодо татыктуу күйөө болуп берүү, кыргызча айтканда балдарына ата жана ошондой эле ушул өмүрдө болгон өмүрдөгү жашоосун ошо кыз кишиге чын дили менен арнаса бул кыз киши үчүн бул чоң татыктуу подаркалардын бири деп ойлойм. Кыргызстан бул мен үчүн бүткүл жашоом. Бул Кыргызстанда менин ата бабаларымдын жашоосу өткөн, ата энемдин жашоосу өтүп келе жатат, менин жашоом өтүп келе жатат. Кудай буйруса ушундай бир күндөр келип калса Кыргызстан үчүн ар бир кыргыздын жана кыргыздын жарандары ушул аярлык менен жакшы бир ою менен аракеттенсе деген үмүтүм бар. Мен үчүн Кыргызстан ушундай.